Бардык адамдар ийгиликтүү болгусу келет, бактылуу, ден соолуктуу, бай болгусу келет. Бирок жөн гана каалап коюу жетишсиз. Адамдарда ошого татыктуу билим болуш керек. Көбүнчө адамдар сабактарга, семинарларга катышат, бирок ийгиликке жетишпейт, миллионер болуп кетишпейт. Адамдар эмне үчүн ийгиликке жетпейт? Себеби эмнеде? Себеби, мисалы, биз үй салганда биринчи фундамент салабыз, анан дубалын, анан чатырын салабыз. Ошондой эле биз ийгиликке жетиш үчүн дагы биринчи фундамент, экинчи дубал, анан үчүнчү чатыр болуш керек. Фундамент бул подсознательная программа. Дубалдар булар навыктар. А чатыр умение приумножить, көбөйткөндү билүү. Ушул үчөөнүн бирөөсү эле жок болсо ийгилик болбойт. Эми биз ийгиликке жетем, миллионер болом деген чечим чыгардык. Биз ошентип ийгилик деп аталган кыялыбыздагы үйдү кургантабыз. Биз үйдү дароо эле бир жерге барып кура албайбыз. Биз үй салыш үчүн жерди даярдайбыз, мусорлордон тазалайбыз. Ошондой эле мээдеги свалканы тазалабай туруп, тренингтерге катышып жүргөн болбойт, билим кирбейт. Биринчи жашообуздагы хламдардан арылабыз, үйдөн баштайбыз. Үйдөгү атмосфера адамга күчтүү таасир берет. Кереги жок колдонулбаган буюмдардан арылабыз. Эски энергия жаңы жашоонун жолун тозот. Эски буюмдардан арылышыбыз керек. Иштебей калган, сынган телевизорлордон, ноутбуктардан, телефондордон жана башкалардын баарынан арылышыбыз керек. Же сатыш керек, же бирөөгө берип, же ыргытып салышыбыз керек. Бир жумадабы, 2 жумадабы, бир айдабы хламдардын санына жараша баарынан арылышыбыз керек. Анан офистин ичин, машинанын ичин, гараждын, сарайдын ичин баарын тазалайбыз. Бардык эски буюмдардан арылабыз. Экинчи, хвостторду тазалайбыз. Бүтпөгөн жумуштар, жасайм деп ойлоп, бирок жасабай жүргөн жумуштар. Башыбызга эмнени кырмап жүрөбүз, ошонун баарынан, мисалы, танцыга жазылышым керек деген сыяктуу. Бардык ойлогон иштерибизди жасап бүтүрөбүз да галочка коебуз, же чийип салабыз да, ал жөнүндө экинчи ойлобойбуз. Списогун түзөбүз. Биз угуп, көрүп, жазып турганда жакшы эстеп калабыз. Ошон үчүн биз сабак окуп, билим алып атканда дагы өзүбүзгө керектүү сөздөрдү дайыма жазып алып турушубуз керек экен. Эгерде ойлоп коюп, бирок жасабай койсоң дагы мээ көнүп калат. Прокрастинатор болуп каласың. Прокрастинатор бул кийинкиге калтыра берген адам. Адам бирдемкени жаңы үйрөнүп атканда трансформация, өзгөрүү болот экен. Мисалы, биз спорт менен машыгып, тренировка кылып баштаганда булчуңдар ооруйт го. Ошондой сыяктуу эле адам өсүп, өнүгүп баштаганда дагы ооруйт экен. Жаңы адаттарды киргизип атканда больно болуп, ломка болот экен. Ошондо көбүнчөсү адамдар чыдабай таштап салат экен. Ошон үчүн баштаганда баары эле жакшы эле башташат экен, бирок аягына чыккандар аз болот экен. Ошон үчүн ломкадан өтүп кетсек, башкача айтканда, ооруганына чыдасак эле өтүп кетет экен. Ооруган деген ошол, бул биздин тажап кеткенибиз, айнып баштаганыбыз. Өзгөрүү эмнеден башталат? Өзгөрүү осознаниядан башталат. Өзүңдүн азыркы кайсы точкада турганыңды түшүнүү, башкача айтканда, азыркы өзүңдүн жашоо абалыңды түшүнүү жана кандай жашоого баргың келет, ошону түшүнүү. Ошону осознание кылып баштаганыңдан башталат. Бирөөнүн үйүндө жашап жүргөндөр мен кандай кылып үйдү тазалайм деши мүмкүн. Биринчи вариант көнүп жашай берүү, экинчи вариант алардан башка өзүңчө жашаганга көчүп кетүү. Бул өзүңчө жашоону баштаганга сонун причина болот. Анан үчүнчү вариант келиңиз чогуу тазалайлы деп ал үйдү чогуу тазалашып коюу. Биз өзүбүзгө сөз беришибиз керек. Мен бүгүнтөн баштап жашоомдогу эң биринчи проект бул менмин деп. Биз өзүбүздү биринчи орунга коюшубуз керек экен. Биз балдарыбызды ойлоп, үй бүлөбүздү, туугандарыбызды ойлоп жүрүп эле өзүбүздү арткы планга калтыра беребиз. Ошондой кылбай, биринчи орунга өзүбүздү койгонду билишибиз керек. Самолеттогу инструкцияны эстегиле. Кичинекей балаң менен самолетке отурганда, кислородный масканы берип атканда, катастрофа болуп кетсе, биринчи очередь масканы өзүң кий, андан кийин балаңа кийгиз деп үйрөтөт. Эгерде балаңа кийгизип, өзүңө кийгизгенге жетишпей калсаң, анда өзүң да өлөсүң, анан балаң да өлөт. Ошондой сыяктуу эле жашоодо деле биз өзүбүздү биринчи кезекте ойлонушубуз керек экен. Биз өзүбүздү жакшынакай кылып жогорку деңгээлге келтирип алсак, жаныбыздагы адамдарды дагы жакшы деңгээлге көтөрүп алабыз. Жашоодо биз ар бир мүмкүнчүлүктөрдү колдонгонду билишибиз керек.
ар бир билимди жашообузга колдонушубуз керек. Кыскасын айтканда, биз үйдү фундаментсиз кура албайбыз. Биринчи фундамент, анан стена, анан крышаны салабыз. А фундаментти мусордун үстүнө курбайбыз. Ошондуктан биз биринчи кезекте мусорлорубуздан арылышыбыз керек.